Кыздарга кеттик деп атабы? Бул дос эмес, бул шайтанга дос. Сени эң жакшы сүйгөн, эң жакшы көргөн адам — сени намазга чакырган адам. Сени чындап сени сүйгөн, сени келечегиңди ойлогон адам — Аллага чакырган адам. Чыныгы дос Алланы эстетет, ал эми шайтан ар дайым шайтаний жолдорду эстетет. Шайтанга дос болгон адам менен дос болбо. Сен сортировка кылып, мындай ойлонсоң, территорияңдагы балдарды, досторду, чөйрөңдөгү адамдарды ойлонсоң, кимиси каяка чакырат, ошого карап досторду ажыратып алсаң болот. Бирөөсү жакшылыкка чакырат, бирөөсү жамандыкка чакырат. Бирөөсү «Кеттик тойго, кеттик клубка» дейт, а бирөөсү «Кеттик намазга, кеттик мечитке» дейт. Ошондон билип алсаң болот досторуңду. Шайтан менен достошпо, шайтан менен достошпо. Чыныгы эркектер менен дос бол, сага күйө турган, сени сүйө турган. Сөздүн башында айтканыбыздай, сага намазды сунуш кылган, «Намаз окугун, жүргүн мечитке» деген адам, деген киши сени чындап сүйгөн адам.